өтүп бара жаткан жуманын орчундуу окуяларына топтолуп эфирде апталык программасы студияда Касиет Кубанычбек кызы саламатсыздарбы. Бүгүнкү берүүбүздө төмөнкүлөргө токтолобуз. 20 мамлекеттин темир жол жетекчилери 68-чи отурумга бирикти. Если совета нарушений в использовании средств не установлено. Кыргызстанда технопарк куруу чет өлкөлүк адистер менен бирге талкууланды. Частный инвестор, есть желающие немного помочь нам задержать построить. Жөөгүлүктөрдүн жүрүшү ысык көлдө өткөрүлүп, ага дээрлик 2000 адам катышты. Азыр бизге кетип бараткан жакта спортчулардын саны чындыгында азайып калганын байкоого болот. Улуттук илимдер академиясында 15 май күнү ийгиликтүү технопаркта жана мыкты тажрыйба аталышындагы тегерек стол болуп өттү. Иш чарага Эстония, Австриянын технопарк курууда мол тажрыйбага ээ өкүлдөрү катышты. Жыйында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик кызматы уюштурган. Тегерек столдун жүрүшүндө технопарктарды түзүүнүн жана өнүктүрүүнүн көйгөйлөрү жана келечеги жөнүндө докладтар окулуп, катышуучулар пикир алышып, ойлору менен бөлүштү. Ал эми чет өлкөдөн келген коноктор технопарк жана инновациялык борбордун Кыргызстандагы орду жөнүндө төмөнкүлөргө токтолду. Бүгүн биз Кыргызстан менен Эстония ортосундагы меморандум түзүү максаты менен бул жердебиз. Ошонун негизинде технопарктарды куруу боюнча өзүбүздө бар болгон тажрыйбалар менен бөлүшүүнү да пландадык. Ал эми алдыңкы убакыттарда Кыргызстан Эстониядагыдай илимий парктарды курууну пландаса, бирге иштешүүгө даярдыгыбызды билдиребиз. Бишкекте темир жол тармагынын 68-чи отуруму өттү. Аталган отурумга КМШ жана Балтиканын 20 мамлекеттин темир жол жетекчилери катышты. Дээрлик 12 маселени күн тартибине коюп талкууга алышкан жетекчилер темир жол тарифтерин арзандатууну да көздөшөт. Кененирээк кийинки материалда. Алыстыкты жакын кылып, өлкөлөр ортосундагы катнашты камсыздап, экономиканын алдыга жылуусуна, достуктун бекемделишине бир канча кылымдардан бери салым кошуп келген транспорттордун бири бул темир жолу. Дал ушул тармак Кыргызстанда 1915 жылы алгачкы жолу жанданган. Андан бери эсепсиз адамдардын изи калган темир жолу эл аралык кызматташтыкта өз ордун көрсөтүп, чет өлкөлөр ортосундагы байланышты да тереңдетип келет. Дал ушул темир жолдун урматына жыл сайын эл аралык деңгээлде темир жол жана транспорт кызматкерлеринин катышуусунда отурум болот. Бул жылы аталган отурум Борбор калаа Бишкек шаарында 20 мамлекеттен келген темир жол жана транспорт башкармалыгынын жетекчилеринин башын бириктирип, бир канча маселени талкууга алышты. 68-чи жолу өткөрүлүп жаткан иш-чарага вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова да катышып, Кыргызстанга түрдүү өлкөдөн келген темир жол жетекчилерин куттуктоо менен сөз баштады. Сөзүмдү баштаардан мурда мен меймандос кыргыз жергесине келген 68-чи отурумдун катышуучуларына мамлекеттердин темир жолу боюнча кеңешинин дирекциясына салам жолдойм. Бүгүн башталып жаткан отурум темир жол тармагына жаңы импульс берип, анын дагы бир кадам алдыга жылуусуна өбөлгө түзөт деген ишеничтемин. Темир жолу өлкөнүн социалдык турмушунун жакшырышына, экономикасына, анын ичинде товар алмашуудан тартып бардык багыттарына өзүнүн актуалдуулугун көрсөтүп келет. Мамлекеттер аралык кызматташтыкта темир жол тармагын дагы да кеңейтип өнүктүрүүбүз зарыл. Биз дагы Кыргызстан ошол интеграциядан артта калбоо боюнча жана биз Кыргызстандагы темир жолду мындай тупиктен чыгаруу боюнча бизде жанакы министрликтин стратегиясынын алдыдагы пландаштырылган стратегиясында пландар да бар. Пландарда биз муну айта кетсем болот. Бул Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан жолу жана ошол жердеги мына Балыкчыдан ошол Кытай, Кыргызстан, Өзбекстанга чейинки жолду биз Балыкчыдан кара кесел кошуп койгон болсок, биз баягы ички биздин темир жолду ушул жалпы СНГ-дагы мамлекеттердин темир жолун интеграциялап, ошолорго кошуу түбүктөн чыгып кетүү маселеси турат. Ошондо биз түндүктөн түштүккө, түштүктөн түндүккө, батыштан чыгышка, чыгыштан батышка каттасак болот да. Бул деген шарт биздин алдыбызда койгон чоң алдыга койгон тапшырма. Бул тапшырмалар аткарылуу алдында туруп атат. Кыскача айтып кете турган болсок, биз мына Кытай менен Өзбекстан менен Россия Федерациясы менен мынабул азыркы биздин жолду куруу боюнча аябай көп мындай сүйлөшүүлөр болуп атат. Алдын ала техникалык экономикалык негиздөө бар.
Азерде божим олду, баасы бар бул жолдун, анын направлениясы бар, аны боюнча иштеп атабыз, дагы иштөө алдыда туруп атат. Мен ойлойм, жакын арада биз сөзсүз бул практикалык тарабына өтөбүз деген чоң менде ишеним бар. 68-чи жолу өткөрүлүп жаткан отурумга Азербайжан, Армения, Белоруссия, Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Тажикстан, Молдова, Эстония, Финляндия болуп жалпы 20 мамлекет жана мындан тышкары темир жолу боюнча кеңештин дирекциясы жана байкоочулар да катышты. Алардын ичинен Армениянын атынан катышып жаткан Түштүк Кавказ темир жолунун башкы директору өз өлкөсүндөгү темир жолу абалы менен төмөндөгүчө ой бөлүшүп, Кыргызстанга болгон сапарында кошумчалады. Южно-Кавказские железные дороги это Биздин коом 2008 жылы түзүлгөн. Бул жылы туура 10 жыл толду. Бул жыл боюнча айта кетсем, ушул жылы Россия Федерациясы тарабынан 260 миллион доллар каражат бөлүнүп, бир канча жаңы объектилер курулуп жана эскилер оңдоодон өттү. Ошондой эле локомотивдеги реконструкциядан өттү. 44 подстанция жаңыланып, вагондору жаңы технологиялар менен жасалды. Негизинен айта берсем, бул абдан чоң жетишкендик болду. 10 жыл ичинде Арменияда темир жол тармагында 10 эсе секирик жасалды. Дагы кошумчаласам, биз бетондоого өттүк. Мурдагы жыгач балдардан баш тарттык. Ал эми бул иш-чарада мейман достук үчүн Кыргызстанга да өзгөчө ыраазычылык билдиргим келет. Иш-чаранын жүрүшүндө жүк таашуулардын жана жүргүнчүлөрдүн пайыздык көрсөткүчтөрү тарифтик пландар туурасында 2017-2018 жылга карата докладтар окулуп, талкууга алынды. Сегодня мы, железнодорожники, в международном сообщении, к сожалению... Бүгүнкү отурумда 2017 жылдагы жана 2018 жылдын биринчи кварталындагы иштер боюнча докладтар окулуп, делегаттардын ортосундагы талкуу болуп, жана анын кабыл алуу иштери жүргүзүлдү. Ошондой эле бул иш-чаранын алкагында ар бир мамлекет өзүн кызыктырган өлкө менен пикир алышып, келишимдерди түзүп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө шарт түзүлгөн. Алсак, Кыргызстан менен Өзбекстан эртең темир жол тармагында эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшөт. Эл аралык темир жол транспортундагы тарифтер бирдей наркта жана ал мамлекеттердин темир жол боюнча кеңешинин дирекциясы тарабынан тартипке салынат. Ал эми дирекция бүгүнкү күндө бааларды төмөндөтүү үчүн НДС салыктарын жоюуга аракет кылып келебиз дейт. Ал эми отурумда күн тартибине коюлган маселелер катышуучулар тарабынан бир чечимде кабыл алынып, эксперттер менен бирге талкуулар жүргүзүлдү. Сегодняшнее 68-е заседание. Бүгүнкү күндө биз темир жолчулар тилекке каршы өз позициябызды аба каттамдарына, автомобилдерге бошотуп берүүдөбүз. Буга эмне себеп? Буга себеп бул тариф. Тарифтерди бир калыпка келтирүү бул татаал иш. Анткени ал эл аралык тарифтерге баш ийиш керек. Мисалы, кечээ гана мен Чолпон Атага чейинки жолду автобус жана поезд менен өтүүнү салыштырып көргөн. Утвердили график, будет утверждаться график. Мамлекеттер ортосундагы сүйлөшүүлөр 12 маселе тегерегинде талкууланып, протоколдор түзүлдү. Бишкек шаарында 20 мамлекеттин темир жол жетекчилеринин катышуусунда өткөрүлгөн 68-чи отурум ар бир өлкөдө аба каттамдары, автомобиль жана суу каттамдары сыяктуу эле маанилүү роль ойноп, өлкөнүн экономикасына салым кошуп келе жатканы талашсыз. Газпром Кыргызстан компаниясы Бишкек шаарындагы көчөлөрдө газ түтүкчөлөрүн алмаштыруу иштерин жүргүзүүдө. Фрунзе көчөсүнөн баштап Огумбаев жана Сүйүнбаев көчөлөрүндөгү эскирген газ түтүкчөлөрүн жаңыга алмаштыруу иштери пландалган. Оңдоп түзөө иштери 10 майда Огумбаев көчөсүнөн башталган жана учурда Сүйүнбаев көчөсүнө чейин жеттик деп билдирет кызматкерлер. Ал эми Огумбаев көчөсүнүн жалпы узундугу 260 метрди түзөт. Бүгүнкү күндө андагы эскирген түтүкчөлөрдүн 160 метрдик бөлүгү алмаштырылган. Ошондой эле аталган аймактагы тургундар да оңдоп түзөө алмаштыруу иштерин түшүнүү менен кабыл алууда. Биз эми өзүбүздүн келишимибиз боюнча атайын заказ менен алып келген түтүк газ түтүкчөлөрүн трубаларды коюп атабыз. Алардын диаметри 426 метр деген газ түтүктөр болот. Атайын казып, ошолорду жайгаштырып атабыз. Жумуштардын биринчи этабын аягында келип калдык уже буюрса. Дагы бир 3-4 күндө түтүктөрдү жаап чыгып кетебиз бул участоктарда. Өрнөктүү эне жылдын мыкты айымы жана лидер айым. Энелер күнүнө карата дал ушундай аталыштагы төш белгилер Кыргызстандагы үлгүлүү айымдарга тапшырылды. Иш-чара түптөлгөндө 25 жыл толгон Кыргызстандагы аялдар конгресси тарабынан берилип, майрамдык маанайда өткөрүлдү. 12 майда Бишкек шаарындагы Сейиттек улуттук балдар жана өспүрүмдөр борборунда энелер күнүнүн урматына эне ааламдын руху деген аталышта салтанаттуу кече болуп өттү. Апалар күнү менен куттуктап коюуга уруксат бериңиздер.
Азем, Кыргызстан аялдар конгресси тарабынан өткөрүлүп, Кыргыз Республикасынын билим жана илим министрлигинин өкүлдөрү, чет өлкөлүк элчилердин жубайлары, эне деген атка эгедер касиеттүү ак эле чекчен апалар, региондон келген көп балалуу апалар, коомдо жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтө алган кадыр баркка ээ айымдар чакырылган. Дружественные соседи. Үйдө бейпилдикти камсыз кылган да энелер, анткени эне үйдүн коту. Бул салтанаттуу чарада Кыргызстандын ар кайсы регионунан келген коомдук жана өзүнүн жеке ишинде эң жакшы көрсөткүчтөргө ээ болгон айымдарга лидерлик, алемия ушул жылы жакшы жетишкендиктерге ээ болгондорго, жылдын мыкты айымы, көп баланы тарбиялап өстүргөн апаларга өрнөктүү эне деген төш белгилери тапшырылды. Биз Чолпон Ата шаары былтыр мурдагы жылы 2 жыл подряд көчмөндөр оюнду өткөздүк. А быйылкы көчмөндөр оюнга биз аябай жакшы даярданып атабыз. Биз аябай салымыбызды көп кошобуз. Айрыкча Сүткөй району, Сүткөл облусу, Чолпон Ата шаарынын тургундары. Аял бир колу менен бешикти терметсе, бир колу менен дүйнөнү терметет деген сыңары. Апалар балдарына татыктуу тарбия берип гана тим болбостон. Ары жооптуу, ары сыймыктуу ишинен баар таап, эми минтип талабаган эмгектери бааланганына ыраазычылыктарын билгизип өтүштү. Милицияда иштегениме 31 жыл болду. Ошо 30 жылдык убакыттын ичинде мен сержанттан полковникке чейинки тепкичтин баарынан өттүм. Биз менен чогуш деген мырзалар менен үзөңгүлөш болуп иштеп келдим. Майрамдык кечеге мен дагы чакырылганыма абдан кубанычтамын. Эң биринчи ирет ушул аялдар конгрессинин төрайымы, президенти Замира Акбагышева терең ыраазычылык билдирем. Себеби ушунчалык ошо мына аялдар энелер майрамы келаткан убакта ушунчалык энелердин көңүлүн көтөрүп жанагындай энелерди ушу бийик даразага баалап момундай жакшынакай ушу өрнөктүү эне медали менен сыйлап энелерди даңктап атканына ыраазычылык билдирсем. Белгилей кетүүчү жагдай, Кыргызстандагы аялдар конгрессине быйыл 25 жыл толуп отурат. Бул жыл аралыгында 73 аялдарга арналган чоң долбоорлор ишке ашкан. Айымдардын статусу, коомдогу орду, жашоодогу ролу тууралуу ой бөлүшүп, келечектеги пландарына токтолуп өттү. Кыргызстан аялдар конгрессинин президенти Замира Акбагышева. Албетте, энелер бул дүйнөдө, ааламда чын эле өзгөчө бир мааниде да. Апаларга биздин өзүбүздүн болгон таазибизди көрсөтүп атабыз. Кытайдын жетекчиси Цзин Цзиньпиндин чакыруусу менен биз ошол жака биринчи күнү аттап атабыз. Ошол жерде дагы бул маселелер гендердик теңчиликти туура түшүнүп биз жөн эле баягы Европанын айткан сөздөрүн эле кайталап анан ошону ишке ашырбаш керек да. Биз ошо көп маселелерди ШОС-то кабыл ала турган тиги документтерди дагы карап өз пикирлериңизди айтмакчысыз. Энелердин урматына арналган бул салтанаттуу кечеде балдардын бийлери, апаларга арналган ырлар менен коштолду. Албетте, көрүп отурган энелердин кубанычында чек жок. Абдан жакшы бир сонун маанайдагы бир концерт болуп атат. Жаш жеткинчиктердин бийлери, ырлары абдан бир таланттуу балдар бар экен. Ошолордун таланттарын көрүп биз абдан толкунданып, сүйүнүп кубанычта болуп жатабыз. Бүгүн абдан бир энелер үчүн жакшы күн болуп атат. Ушу өзүбүздүн балдарыбыз жакшынакай ырларын, таланттарын тарбиялап атканына биз абдан кубанычтабыз. Бейиш эненин таман алдында дегендей, байыртадан кыргыз эли энелерге өзгөчө кадыр барк менен мамиле жасап, урматтап, кызын сыйлап келген журт. Албетте, далай кыйынчылыктарды башынан өткөргөнүнө карабастан, улут катары сакталып, өнүгүп келе жатканынын бирден бир өбөлгөсүдүр. Ушул тарбияны, маданиятты келечек муунга өткөрүп берүү биздин милдетибиз. Дайыма бар болуңуздар, касиеттүү энелер. Саптык ыр жана саптык даярдык. Дал ушундай тартып менен 15 командадан турган мектеп курагындагы балдар кыздар чек ара кызматкерлеринин майрамдык күнүн утурлай чакан таймаш өткөрүштү. Ата мекенге кызмат кылууга ашыккан жаштарыбызды кимдер коштоп келген? Кесиптешим Бакыт Бекболсуновдун материалында. Жаш жоокерлерди жана өсүп келаткан муунду мекенчилдикке, сергек жашоого тарбиялоо багытында Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын ардагерлер кеңеши, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте 28 май чек арачылар күнүн утурлай атайын мектеп окуучулар жана кесиптик орто билим берүү лицейлерден билим алып жаткан студенттер ортосунда саптык ыр жана саптык даярдык боюнча кароо сынак бүгүн 17 майда Дайыр Асанов атындагы Жеңиш паркында болуп өттү. Иш чаранын жүрүшү менен чек арачылардын
ыйык салттарын улантуу жана өздөрүн атамекенге кызмат кылууга даярдоо экенине токтолот. Мамлекеттик чек ара кызматынын тарбия иштер башкармалыгынын башчысы Райымберди Турдалиев. Бул иш-чара Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын ардагерлер кеңеши тарабынан уюштурулуп атат. Себеби 28 май чек арачылар күнүнө карата мектеп окуучуларынын арасында, ошондой эле кесиптик лицейде окуган окуучулардын арасында конкурс или кароо сынагы өткөрүп атат. Кароо сынакта болсо саптыгыр жана саптык даярдык боюнча кароо сынак болуп атат. Бул жерден окуучулардын арасынан мыктыларын таап, ошолорду сыйлоо, ошондой эле алар менен аскердик патриоттук иштерди уюштуруу болуп саналат. Бүтүндөй жүрөккө орнодуң сен, бактылуу сезим. Ал эми бул катар тизилип аскер ырын ырдагандар мындан 20 күн мурда атайын даярдыктан өтүп башташкан. Жалпы саны 250-дөн ашык окуучулар Бишкек шаарынын 9 кесиптик лицейинен жана 5 орто мектептин окуучулары келген. Мындан 1,5 ай мурда атайын жобо иштелип чыгып, мектеп окуучуларына жиберилгенин, ага катар эле дал ушундай иш-чаралар республикабыздын бардык аймактарында өткөрүлүп баштаганын айтат. Мамлекеттик чек ара кызматынын ардагерлер кеңешинин төрагасы Чолпонбек Буржоев. Бул демирге болсо бул жалаң эле ошо Бишкек шаары эмес, Чүй областында эмес, Кыргызстандын бардык областтарында өткөрүлүп жатат. Иш чаранын максатын болсо мен айтып кеттим. Анан кийин ушул өткөрүлүп аткан иш чарага ошол колдоо көргөзгөн бул Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын жетекчилиги, мамлекеттик чек ара кызматынын жетекчилиги, анан ошондой эле билим берүү министрлигинин жетекчилиги жана ошондой эле ошол коомдук жана ардагерлер, активдүү ардагерлердин колдоосунда болуп атат. Анан ушуну менен кошо айтып кетер элем, ушул биздин демөөрчүбүз, ушу Кыргызстандын топтолмо пенсиондук фонду, Кыргызстан деген пенсиондук фонду бар, ошонун жетекчилиги, ошонун өздүк курамы биз ушундай колдоо көргөзүп, ушул дай болгон иш чараны өткөрүүгө чоң жардам көргөзүп жатат. Майрамдык кароо сынактын жүрүшүнө келген конокторго, окуучуларга жана шаар тургундарына чек арачылар чыныгы кылмышкерди кармоону жана саптык уруш боюнча машыгууларды, андан соң өткөрмө пункттарга эң керектүү болгон аспаптар менен тааныштырып өтүштү. Чек ара көзөмөл өткөрмө бекетинин кызматкери Азамат Бейшекеевдин айтымында, Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден бери атайын радиациялык кооптонууну текшерүүчү аппараттар менен иштей башташканын айтат. Ушул милдет бизди чек ара кызматына өткөрүлгөн. Ошон үчүн азыр чек ара кызматы ушул радиация текшерүүнү биздин милдетибизде. Бүгүнкү күнгө чейин Евразияск өткөндөн баштап бүт полностью по радиации проверяем всех граждан без исключения, все транспортные средства, все грузы полностью. Эске сала кетсек, 28 май күнү чек арачылар күнү белгиленмекчи. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүү жана Ысык Көлдө көчмөндөр айылдарын куруу боюнча телекөпүрө өткөрүлдү. Видео маалымат жыйында маданият маалымат жана туризм министринин орун басары Айнура Темирбекова жана Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Болот Отунбаев Россиядан телекөпүрө аркылуу кыргызстандык жана россиялык журналисттерге көчмөндөр оюндары тууралуу маалымат беришти. Ошол эле учурда Кыргызстандан Жаштар иштери, Дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттигинин башкы директору Канат Аманкулов катышып, сентябрдын 2-сінен 8-ine чейин боло турчу көчмөндөр оюндарына бул жылы 37 спорттун түрү боюнча 583 спортсмен жана 30-дан ашык массалык маалымат өкүлдөрү катышары белгилүү болду. Маалымат жыйында Америкалык New York Times массалык маалымат каражаты да көчмөндөр оюндарына катышууга кызыктар экенин билдирип, катышуунун жол-жоолорун сурады. Ал эми анын суроосуна маданият маалымат жана туризм министринин орун басары Айнура Темирбекова алгач аккредитациядан өтүүңүздөр керек. Ал эми тамагаш, жатакана жана жол кирелер менен биз өзүбүз камсыздайбыз деп билдирди. 2018 жылы Кыргызстанда боло турган дүйнөлүк көчмөндөр оюндун эң негизги максаты ошо Кыргызстанга эл аралык деңгээлде конокторду чакыруу жагынан. Ошон үчүн мына бүгүн Москвада биз чоң эл аралык пресс-конференцияны өткөзүп атабыз. Кыргызстанда чоң көп жумуштар аткарылып атат. Бул багытта өзүңөр билесиңер. Мына Москвада биз бирден
пресс-конференция өткөзгөндөн кийин эртең телеканал Мирде барып эфирге чыгабыз. Мир деген телеканалдын чет элчилиги менен жолугушабыз. Андан тышкары ВГТРК, анан ОРТ, Первый канал, Всемирная сеть деген телеканалдар менен чогулуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Мунун баары натыйжасында ушул даярдык жумуштарды, ушул чоң массалык эл аралык массалык маалымат каражаттарын аркылуу өзгөчө ушу Россиядагы болгон жарандарды биздин көчмөндөр оюндарга чакыруу. Рахмат. Көл жээктеп жайгашкан Чолпон ата ат майданы, шаңдуу музыка, каршы терши баскан элдер жана өзүнө ишенген жаштар. Дал ушундай майрамдык шаңга бөлүнгөн иш-чара тагарагы марафон жана жарым марафон үстүбүздөгү жылдын 12 май күнү мыкты спортчу Сатымкул Жуманазаровдун элесине арналган 7-чи эл аралык жөөгүлүктөр таймашы болуп өттү. Салтанаттын жүрүшү кененирээк кийинки материалда. Азыр биз кетип бараткан жакта спортчулардын саны чындыгында азайып калганын байкоого болот. Анткени дал ошол эң узун аралык болгон 42 чакырымга бараткан спортчуларыбыздын катарында барбыз. Байке айтсаңыз, атыңызды тааныштырып, анан азыр кандай, өзүңүздүн акыбалыңыз кандай? Акыбал азыр жакшы. Өзүбүз Талас областынан келдик, Бакайат районунан. 21 километрге чуркап атак, азыр уже 10 километрге барып калдык. Буюрса, акыбал жакшы. Финишке жетебиз деп аракет кылып атак. Бул уга чейин дагы дал ушул спорттун түрү боюнча азыр 7-чи жолку өтүп атпайбы? Буга чейин да катышып көрдүңүз беле? Буга чейин катышкан эмесмин, өзүм күрөш менен машыгып келгем. Өзүм РСК банкта иштейм. Буюрса ушу титулный партнер болуп аткандан кийин биз да колдоп чуркап келдик. Кандай экен анан азыр чуркаган? Баягы күрөшкө караганда чуркоо бир аз кыйын экен же жеңилирээк экен? Өтө деле кыйынга турган жок. Буюрса, акыбал жакшы. Рахмат. Дал ушундай катар толуктап чуркап бараткандар 3, 10, 21 жана 42 чакырымды багындырууну көздөшөт. Ар бирөөнүн максаты марафондун жеңүүчүсү болууга болгон күч аракеттерин жумшашат. Дүйнөлүк тенденцияга тең келтирүү максаты менен 7 жылдан бери өткөрүлүп жаткан Сатымкул Жуманазаровдун жаркын элесине арналган марафон кереметтүү Ысык Көл жээгинде быйыл да өткөрүлдү. Жалпысынан иш чарага 1657 киши катталып, 500 ашуун адам сурануу менен катыша алышканын, маарага атаандаштарынан биринчи озуп чыккандарга 70 000 сомго чейинки акчалай байгелер коюлганын Мелис Надыров өз сөзүндө белгилеп өттү. 27 мамлекеттен келип катышып, бул биздин СНГ мамлекеттери жана чет өлкөдөн келген жарандарыбыз да. Эми негизи 4 дистанцияда 3 дистанция боюнча награждение бар бизде. Бул 42 километрге акчалай сыйлыгыбыз бар. 70 000, 50 000, 30 000 эркектер, аялдар арасында. 7 жылдан бери өткөрүлүп келсе да, Кыргызстандан чыккан алгачкы жөөгүлүк мыкты спортчу Сатымкул Жуманазаров көрсөткөн ылдамдык көрсөткүчүн эч ким көрсөтө электеген, бирок кийинки жылдарда үмүт кылаарын. Бул марафондун деңгээли дүйнөлүк олимпиадага катыша турган деңгээлге көтөрүлөт деген ишенимдүү ою менен бөлүштү. Жомарт Шамканов. Жыл сайын ушул бул сайын Ысык-Көл жээгинде өткөрүлөт. Бул эми бул марафонду азыр эл аралык дирекция, федерация чогуу, мамлекет тарап менен чогуу азыр иш жүргүзүп атышат. Бул оюнду, марафонду келечекте ушу олимпиада оюндарына лицензия ала турган марафонго алып келели деп атат деңгээлде. Ал кудай буйруп могу биздин маршрутту аныктап берсе, чет өлкөдөн келип ошол жерде эксперттер болот. Ошолор маршрутту бизге утверждать берет, ошол маршрут бизге бекитип берсе, анда кийин уже бул жакка мындан да көп спортчулар келе баштайт. Эң мыкты деген спортчулар бул жактан олимпиадага лицензия алыш үчүн уже катыша башташат. 17 жашында эле мелдештерге катышып баштаган деп өзүнүн жолдошун эстеп толкунданып турган спортчунун жубайы Сүйүнбүү эже буга чейинки өткөн марафондорго элдин саны мынчалык келбегенин, быйылкы жылы өтө көп келип жатканы жана жолдошунун ат аталганына сүйүнүчүн билдирип, ички сезимдерин биз менен бөлүшүп өттү. Аябай толкундан даже муунума чейин калтырап кетти ушунча участниктерди көрүп, катышуучуларды көрүп. Күндөн күнгө жылдан жылга сүйүүчүлөр көбөйүп атыптыр. Былтыр келген эмесмин, мурдагы жылы келгем. Аябай жакшы болгон. Мындан азыраак болчу, быйыл катышуучулар көп экен. 6 саатка созулган спорттук таймаштын эң алыскы 42 чакырым аралыктын марафондун жеңүүчүсү катары эркектер арасында Илья Чапкин жеңишти багындырса, ал эми айымдар арасында Юлия Фернас Маарага биринчи келди.
15 май күнү Бишкек шаарында Индия Республикасынын элчилиги, GIA Бизнес Ассоциациясы, Стратегиялык изилдөөлөрдүн улуттук институту менен биргеликте Индия-Кыргызстан экономикалык алака, реалдуулук жана перспективалар аталышындагы тегерек стол өткөрдү. Тегерек столго Кыргызстан жана Индиянын бизнес өкүлчүлүктөрү жана НИСИ институтунун өкүлдөрү катышты. Иш чарада эки тарап тең экономикалык алака түзүүгө кызыктар экенин жана ал үчүн учурда ресурстарды издөө менен алек экенин билдиришти. Катышуучулар ошондой эле транспорт тармагындагы маселелерди талкууга алышып, аны жеңип өтүүнүн жол жоболорун талкуулашты. Муну менен бирге соода, өнөр жай, инвестиция, логистика, маалыматтык технологиялар жана саламаттыкты сактоо тармагында кызматташууну кеңейтүү да каралды. Ошону менен бирге катышуучулар Индия жана Кыргызстан ортосундагы визанын электрондук вариантка өткөнү көп жумуштан арылтып, жеңилдик бергенин да кубануу менен билдиришти. Ал эми тегерек столдо Индиянын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Лакшманан Савитра да сөз сүйлөп, эки өлкө ортосундагы экономикалык алаканы калыптандыруу үчүн саясий жана маданий байланышта инновациялык чечимдерди кабыл алууга чакырды. Ушул Индия өлкөсү менен Кыргызстан өлкөсүнүн баягы дипломатиялык алакасы түзүлгөнүнө көп жылдар болгон, бирок мына экономикалык жана инвестициялык алакасында бүгүнкү күндө мындай мамилелер баягы иш жүзүндө, жыйынтык жүзүндө өтө аз да. Ушул көбүн эсе ушул болочок инвесторлор Индия өлкөсүнөн келип, мындай 2-3 тармакка кызыгып, бирок булардын ишмердүүлүгү сөз жүзүндө гана болуп калып атат да. Ошондуктан бүгүнкү өтүп жаткан тегерек столунун максаты ушул биздеги Кыргызстандагы инвестициялык мүмкүнчүлүктөрдү Индиядан келген болочок инвесторлорго баягы жеткирүү. 30 күндүк ороза башталды. Бул мусулмандар үчүн берилген 5 парыздын бири болуп саналат. Дал ушул ыйык ай деп саналган Рамазан айын утурлай, Умма Ислам журналы жан дүйнөнүн майрам аталышында шаар тургундары жана коноктору үчүн көңүлдүү маанай тартуулоону максат кылышкан. Кененирээк кабарчыбыз Элгиза Сейталиева кабарлайт. Ыйык Рамазан айынын урматына Рамазан жан дүйнөнүн майрамы аттуу уникалдуу масштабтуу иш-чара борборубуз Бишкек шаарынын Дайра Санов атындагы Жеңиш сейил багында болуп өттү. Аталган саамалыкты Кыргызстандагы Ислам Умма журналы демилгелеп, шаар тургундарына жана конокторуна көңүлдүү майрамдык маанай тартуулашты. Иш-чаранын программасы балдарга жана чоңдорго арналган кызыктуу сынактар, викториналык суроолор, белгилүү ырчылардын коштоосундагы ырлар, алтын шилекейин чачыраткан төкмө акындардан каалоо тилектер, түрдүү улут өкүлдөрүнөн куттуктоолор, кооз нашиттер, чыгыш барабанында кол ойнотуу, акысыз мехендилер тартылып, кызыктырылуучу белектер менен коштолду. И подарки от наших партнеров – это сок Соната, дорогие друзья, и чипсы Пир. Вова Туран, пожалуйста. Ал эми жан дүйнө майрамына келген кичинекей коноктор күч да сынашып, ары өз таланттарын да көрсөтүп жатышты. Раз, два, три! Мындан тышкары жан дүйнө майрамына келгендер өлкөбүздөгү белгилүү дин аалымдарынан орозого байланышкан баардык суроолоруна жооп алуу мүмкүнчүлүгү да каралган. Бизде молодежь азыр аябай креативдүү бир эмеде, кандай десем, деңгээлде. Ошон үчүн аларга талапка ылайык мындай иш-чараларды өткөрүш керек. Биз толугу менен мындай иш-чараларды колдойбуз, катышабыз. Мына аябай жакшы бир иш-чаранын алкагында мына могу жерде аалымдарга келип суроо бер деген өзүнчө бир эме ачышты, жер ачышты. Мына биякта турабыз, келип суроо берип атышат. Рамазан боюнча, орозо боюнча жооп берип атабыз. Нас объединяет один Куран. Бул иш-чаранын түпкү мааниси, биз мусулмандар биргеликтүү үмөтпүз да. Бизди бир Куран, бизди бир ислам бириктирип турат. Мына ушуга байланыштуу мусулмандардын өз майрамы болуп, бул бир гана диний майрам болбостон болгону жан дүйнө майрамы. Бул иш-чаранын башкы максаты шаар тургундарына позитивдүү майрамдык маанай, улуттар арасындагы диалог үчүн мыкты көпүрө, достук мамилелерди чыңдоого, маданият алмашууга мыкты негиз болуп берет дешет уюштуруучулар. Негизи бул иш-чаранын максаты ушул мусулмандар үчүн эң чоң майрам болгон Рамазан айында, ыйык айлардын бири,
баягы шаар тургундарына майрамдык маанай тартууда да. Анан бул сыяктуу иш-чараларды ар кандай курактагы, ар кандай ушул ишенимдеги адамдар да келип ушул мусулман маданияты менен таанышып кетишет да. Ошондуктан бул шаар тургундарынын ортосундагы достукту, ынтымакты, улуттар аралык достукту бекемдөөнү дагы камсыздайт да. Аталган иш-чара Умма журналы тарабынан 3 жылдан бери такай өткөрүлүүдө. Өзүнө тынчтыкты, позитивдүүлүктү камтыган долбоор тургундар тарабынан жылуу кабыл алынып келет. Апталык программасы бул жумада жогорудагыдай окуяларга негизделди. Бул жана башка жаңылыктар менен Азия ТВ KG сайтынан да тааныша аласыздар. Эс алуу күнүңүздөр жагымдуу жаңылыктар менен коштолсун, биз менен бирге калыңыздар.